Ош шаардык төрөт үйүндө Баткенден эвакуацияланып келген эне көз жарды. 26 жаштагы Бурулай Абдрахманова кечээ, 19-сентябрда уулду болуп кубанып турган кези. Ымыркайга элибиз аман, өлкөбүз тынч болсун деп, эл аман деген ысым ыйгарылган. 4:30-5терде төрөлдү, жарык дүйнөгө келди уул. Уулумдун ден соолугу азыркы учурда жакшы, Кудайга шүгүр. Анан атыны Эламан койду, тынччылык, элибиз аман болсун деген максатта. Учурда Ош шаарынын төрөт үйүндө Баткенден жана Чоң Алайдан келген төрөткө чейинки жана төрөттөн кийинки беш аял жатат. Анын ичинен экөөсү көз жарган. Азыркы тапта эне баланын ден соолуктары жакшы. Дарыгерлер баардык медициналык жардамдарды көргөзүшүүдө. Ош шаардык төрөт үйүнө Баткенден жана Чоң Алайдан келген беш аял бар. Чоң Алайдан эки аял, үч аял Баткенден келген. Арасынан экөө төрөдү, үчөө сохранение ге келип жатышкандар, козголуп калгандар. Анан экөө төрөдү, аман эсен, балдары жакшы. Бүгүн буюрса чыгарганды даярдап жатабыз документтерин. Ал эми Ош облустук төрөт үйүндө Баткенден жана Чоң Алайдан келген 18 кош бойлуу жана төрөттөн кийинки аялдар бар. Бүгүнкү күндө анын 15и көз жарган. Тилекке каршы, экөө оор абалда келип, жандандыруу бөлүмүндө. Калгандардын абалдары туруктуу экени айтылды. Азыркы учурда Баткен областында 16-сентябрдан бери 28 аял келип, бизге кабыл алынды. Анын ичинен 15и уже көз жарды. Именно Баткен областынын өзүнөн, Баткен шаарынан келген төрт аял бар азыркы учурда бизде. Анын ичинен бирөө бүгүн азыр выписка болуп чыгып кетти, калган үчөө жатат, азыр абалдары туруктуу. Азыркы ошол кечээки айтып аткан Элемандын атын ыйгарабыз деген наристебиз кечээ ошол 16:35те 2 килограмм 560 салмакта уул бала төрөлгөн. Энеси кош бойлуулуктун кабылдоосу, преэклампсиянын оор даражасы деген кабылдоо менен, бул кан басымы көтөрүлүп кетип төрөдү. Азыркыга акыбалы туруктуу, өзү реанимация бөлүмүндө бизде көзөмөлдө дарыланып жатат. Белгилей кетсек, Ош шаарындагы билим берүү мекемелеринин жатаканаларында Баткенден келген 500дөн ашык жаран жайгашкан. Алардын баардык муктаждыктары эске алынып, керектүү кийим кечелер, гигиеналык каражаттар менен камсыздалып, ысык тамак аштары да эске алынган. Мында ыктыярчылар тарабынан үзгүлтүксүз жардамдар көргөзүлүүдө. Асель Сыдыкова, Илимбек Турсунбай уулу, Регион телеканалы, Ош шаары.